Балыкчы шаарында пляждык шаарча курулууда. Туризмди өнүктүрүү багытында жүргүзүлүп жаткан бул долбоор инвесторлор тарабынан каржыланууда. Учурда жарым-жартылай иштер бүткөрүлүп калган шаарча туристтер жана жергиликтүү тургундар үчүн бардык шарттар менен сүйүктүү эс алуучу жайга айланары айтылууда. Долбоордун ичинде Венеция каналы бар, Венеция түрүндөгү. Бул ошо бирден бир болуп ишке ашкан долбоор. Каналдын узундугу 2 чакырымга чейин болот деп пландап жатабыз азыр буюрса. Эң башкы максат эле көлгө, ысык көлүбүзгө келген меймандарга, туристтерге жана балыкчы шаарынын элине бир туризмди жарыялоо, туризмди өнүктүрүү болуп эсептелинет. Тиешелүү адистер тарабынан иштелип чыккан долбоор ыңгайлуу батирлер, коттедждер, комфорттуу пляждык аймактар, спорт, балдар ойноочу аянтчалары жана башка эс алуу жайлары менен заманбап инфраструктураны камтыйт. Жалпы жонунан 8 көп кабаттуу үй курулат жана 16 коттедж курулуп жатат. Жалпы балыкчы элине жана меймандарга шарт түзүлүп атат. Анткени бул жерде пирс салынып атат жана парка пляждык аймак жаңыланып атат. Бул жалпы элге деп арналган долбоор. Учурда курулуш иштери активдүү жүрүп жаткан бул шаарча ысык көл жээгинин кооздугун жана табигый ажарын сактоо менен жайлуу жана заманбап атмосфераны түзүүгө багытталган. Өзүбүз көлдүк биздейбиз, бирок түшкөндө ушу Чолпон атага чейин барып, Кош көлгө, Чок талга барып түшөбүз да. Эми ыңгайлуу шарт түзүп берип атат. Баарына рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ушакта иштеп аткан балдарга, эң негизгиси ажообузга, анын командасына, шаардык мэрияга, депутаттарыбызга, ушул жерде иштеп аткан балдардын баарына таазим кылабыз. Рахмат, аябай жакшы болуп атат, өсүп атат шаарыбыз, балыкчы шаарыбыз. Пляж шаарчасын ачуу кийинки туристтик сезондун башталышына пландаштырылууда. Иштеп чыгуучулар бул жер балдары бар үй бүлөлөр үчүн, ошондой эле жаштар жана улгайган адамдар үчүн сүйүктүү жер болуп калат деп ишенишет. Жогорудагы пляж шаарчасын куруу балыкчы шаарында туризмди өнүктүрүүдөгү маанилүү кадам болуп, жаңы комплекс шаарга дагы көп туристтерди тартууга жана аймактын экономикалык гүлдөшүнө салым кошууга ылайыкталган.